Tamam dostlar. Hazır saat 5:40 oldu. 5:45 olayım dedi. Bugün Belek şahrının katkanı barkaz buyursa velosipedden çıktık yolga. Bunday karta tüzüp alıp ketkenler buyursa. Belek'e de geldik. Velosipedde 15 minutta getiriyoruz. Öte katı emas, öte şaşpa emas, ortaça yoldanlıkta 15 minutta gelirse bolatken. Yok, terde etkensin. Bu uzakta da velosiped andığın yeri varken. Hazır tren centerine varız buyursa. Şahrın için büyük şunday taş, kafesimal taş, Rus çatkası var taş. Mısır'ı salgan yerler. Taza. Bu Belek şahrı özü göğünçümüz bir 90% bu deyim. Turistlerge de salganda. Kımbat. Bağların bari dollar, euro менен көрсөтүлгөн. Бул жак Мүрзө. Бул жака баса үчүн көбүнчө орустар келишет да. Ар бир жерде орусча жазылгандар көрсөң болот. Ушул аптека деп турат. Бияка домашний текстиль, купальник деп турат. Бул жак башкача болуп жасалып калыптыр. Шаар кыдырып мындай электрический мотоцикл деп коебуз, бу эмне деп коет, ошондойлор менен жүрүшөт да. Арендага көп берилет бул жакта. Мотоциклдар, ушундай электрическийлер, машиналар да көп берилет арендага, прокатка. Мында амфитеатр бар. Таштымал болуп жасалган. Анан мындай шаркатмасы бар. Бул да кожо салган. Ичине кирсек болот, азыр ичине киребиз, бир сыйра сыртынан көрүп алып туруп.
Sonum oldu. Neyse. Kaç ateldesiniz? Kırgızistan mı? Kazakistan'dan mı? Ateldevi? Kaysı? Boğazkent'te. Atelin atığı? Ben oşo Boğazkent'teyim, biroq belki yağında da. Öme degen. Robinson degen. Ошол жактабыз. Кыргыз биледиңиз силерди? Жакшы салган. Kırgızlar olsa hem Kazaklar ekan. Бұл шаар өз кечкисин башталат да. Кыбыр-сыбырдын баары кечкисин башталат. Күндүзү күн ысык. Магазиндердин көпчүлүгү да ачылбайт. Күндүз бассаң эч кызыгы жок да. Эл аз. €10 дейт. 10 euro. Бул жакта барды ошо евро, доллар менен көрсөтүлгөн да. Фактылар үйнөскөн бул жагы. Султан Локун деп даже орусчада жазып койгон экен. Серебро часы. Орустар көп келет дедим, ошон үчүн орусча көп жерлерде жазуулар бар да. Bundan arı çıkıyor etten. Taksilerдің басы. Доллар, евро менен. Мен отелиме чейин еврода 10 евро, долларда 12 доллар экен. Болбосо бул жака чейин 5 километр аралык экен. 5 kilometre aralık velosipedde 15 metre geldim. Sumkalar. Көбүнчө мында биздин степ вагонго окшогон машиналар көп такси кылышат. Анткени туристтердин багаждарын ташышка ылайыкталып ушундай машиналар тандалган окшойт. Чоң чемодандарын жүктөгөнгө ылайыктап. Болду, Белек шаары өзү ушундай эле, бир аз кичинекей эле шаар. Өтө чоң эмес. Спринтер өтүп кетпеди, ошол тушка жетпей, бер жакта почта бар. Акчаны ошол жактан которот. Бияктагы Белекке жакын, ушул аймакка жакын отелде иштегендер Кыргызстанга акчаны ошол жактан которушат.